Барыңыздарга салам, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздер менен түстүү тасма берүүсү жана мен Айжамал Амангелди. Бүгүнкү чыгарылышыбызды көркөм чыгармачылыкка арнайбыз жана биздин таланттуу инсандарыбыз жөнүндө айтып беребиз. Бизди аягына чейин көрүңүздөр. Эмен паркы галереясы сиздерди Рива Закированын «Периштенин назиктиги» аттуу жеке көргөзмөсүнө чакырат. Сүрөтчү өз алдынча тартуунун негиздерин өздөштүрүп, мастер-класстарга жана онлайн мектептерге барган. Биздин тартуучу топ ал жака барып келди. Күтүлбөгөн жерден 50ден ашып калганда жаңы таланттарды жана илхамды тапса болот экен. Өзүң үчүн гана жаратуу эмес, туугандар жана достор тарабынан гана колдоо албастан, кесиптештери тарабынан таанылган толук кандуу сүрөтчү болуу. Бүгүн биз сизге өзгөчө аты бар сүрөтчү Рива жөнүндө айтып бергибиз келет. Рива Закирова чыгармачылык менен бир нече жыл мурун гана алектене баштады. Чыгармалар өзүнөн өзү жаралган, темалар абдан ар түрдүү. Рива Закирова искусство институттарын бүтүргөн эмес, чыгармачыл эмес кесиптин ээси болгондуктан жакын достору таң калышты. Апасы фельдшер, атасы геолог. Рива Закирова кесипти өз алдынча өздөштүргөн. Сүрөтчү Кадырбековдун мастер-класстарына жана Украинадан Олег Юровдун онлайн мектебине катышкан. Ошентип бир нече жыл бою сүрөттөр чогулуп, сүрөтчү 29 сентябрда Эмен парк галереясында толук кандуу, олуттуу жеке көргөзмөсүн тартуулады. Мен кесибим боюнча инженер-экономистмин. Политехникалык институтту бүтүргөм. Экинчи жогорку билимим боюнча англис тили мугалимимин. Жашоомдо мен үчүн кээ бир кыйынчылыктар пайда болгондо, мен көп нерсени карап чыктым. Жана өзүм каалаган нерсени кылгым келди. Мен сүрөт тартканыма 4 эле жыл болду. Мен тарткандардын баарын чогултууга аракет кылдым. Вы знаете, я рисую всего как 4 года. Я постаралась собрать все, что я нарисовала. Бардык эрежелер боюнча ачылыш, майрамдык фуршет, саксофон, көптөгөн гүлдөр, достор, кесиптештер, туугандар, сүрөтчүлөр союзунан куттуктоолор, учурдун башкы каарманынын жадында сүйүктүү балдары. Алар да апасын көргөзмө өткөрүүгө шыктандырышты. Но если честно, мама, она как-то... Апам дайыма сүрөт тартууда жакшы болсо керек. Биз мектепте окуп жүргөндө бизге сүрөт тартууга жардам берчү. Я думаю, что... Балким биринчи небереси төрөлгөндө, балдары жетилип, бизди кое берген учурда, балким анын чыгармачылыкка кандайдыр бир илхом пайда болду. Она нас так вот отпустила уже в свои гнезда. Может быть, в этот момент у нее открылось какое-то вдохновение на именно творчество. Периштенин назиктиги көргөзмөсү Рива Закированын апасына арналган. Ал бир ай мурун эле каза болгон. Канчалык кыйын болсо да, көргөзмөнү өткөрүүнү чечишти. Рива апам биз менен эмес деп айтат. Бирок ал Периштенин ордуна азыр аны карап, жардам берип, жетектеп жатканына ишенет. К сожалению, моя мама... Тилекке каршы апам азыр жок. Бул күнгө чейин бир ай калганда каза болду. Бирок ыйлагым келбейт. Баары жакшы. Мен бактылуумун. Эч нерсеге карабай мен биринчи көргөзмөмдү ачтым. Мен абдан бактылуумун. Я открыла свою первую выставку. Я очень счастлива. Ооба, биринчи жолу аны сүрөт тартып жатканына таң калдым. Мен анын кумарлары бар экенин билчүмүн, бирок ушунчалык экенин билбептермин. Но не знал, что настолько. Я настолько поражена. Мен бул көргөзмөгө таң калдым. Рива эже мени чакырганда мен бул сүрөттөрдүн максималдуу саны 15 болот деп ойлогом. 3 жылдын ичинде ал мындай ийгиликке жетишкенине, ички талантын ачканына таң калдым. Ар кандай ыкмалар, акварель, малуу боектор жана структуралык сүрөттөр. Мүмкүн болушунча көп адамдар келип, ийгиликтерди жана бакубатчылыкты каалайм. Я желаю успеха, процветания, и чтобы максимально много людей пришли, посетили выставку. Жажда реализации. Талантынын ишке ашуусуна каалоо жеңет. Бизде кеч баштаган билими жок сүрөтчүлөр бар. Пир Османи сыяктуу билим албаган грузин сүрөтчүсү бар. Ал 20 кылымдын искусство тарыхында абдан маанилүү инсан болуп калган. Ник Руссолло, француз сүрөтчүсү. Ал бажы кызматкери болчу.
Мындайлар көп. Ал тургай примитивдүү формаларында иштешкен, өтө жогорку натыйжаларга жетишкен билим албаган сүрөтчүлөрдүн музейи бар. 20 века. 18 жашта болбосоңуз, кийинчерээк талантыңызды көрсөтүүнү кандай чечсеңиз болот. Рива Закирова актер Ричард Гирдин ачык катында жазган сөздөрүн цитата кылат. Өзүңдү экинчи даражадагы нерседей көрбө. Убакыт барда өз рахатың үчүн жашашың керек. Анткени эртең кеч болуп калышы мүмкүн. Андыктан каалаганыңды кыл. Даамдуу табактарды жегиле, күнгө күйгүлө. Жалкоо болуудан тартынбагыла, келесоо болгула, кызыктай болгула, бирок өзүңөр болгула. Кантсе да калган нерсенин баарына убакыт жок. Бишкекте ЦУМ 2-деги М галереясында жубайлардын сүрөттөрүнүн көргөзмөсү өтүүдө. Көргөзмөдө жубайлардын чогуу жана өз алдынча жараткан графикалык иштери, живопись, скульптура жана прикладдык искусствонун иштери коюлган. Өзгөчө көргөзмө жаңы ЦУМдун 4-кабатында галерея Мдин жаңы филиалында чыгармачыл тандем ачылды. Сүрөттөрдү сүрөтчүлөр жубайлары тартуулашкан. Биз буга таң калдык. Бирок мындай көрүнүш чыгармачыл дүйнөдө сейрек эмес экени белгилүү болду. Алар окуп, чогуу иштешип, баш кошушкан. Жубайыңыздын талантынбы же ички дүйнөсүн сүйүп калдыңызбы деп сураганда тайманбай жооп беришет. Специально мы не искали. Албетте мага күйөөмдүн эмгектери жагат. Башында ички дүйнөсүн сүйүп калдым. Кийин таланты да жакты. Москвада Сурков институтунда чогуу окуп, бири-бирибизди бир көрүп сүйүп калдык. 27 жылдан бери биргебиз. Мы 27 лет. Чыгармачыл адамдар абдан аялуу экени белгилүү. Сын айтпай, колдоп бир үй бүлөдө эки чыгармачыл адам кантип жашайт? Көргөзмөнүн катышуучулары күйөөсү менен аялы эң мыкты сынчылар деп айтышты. Алар жакшы билишет, бирок абайлаш керек. Биз устаканаларда иштейбиз. Ал өз устаканасында, мен өз устаканымда. Ошондуктан биз иш жүзүндө бири-бирибизди көрө албайбыз. Буга көп маани бербей эле оңой мамиле кылыш керек. Сүрөтчүнү таарынтуу оңой. Биринчи сынчы менин аялым. Бул табигый нерсе, анткени биринчи чыгарманы ал көрөт. Андан кийин профсоюз менен көргөзмө жана башкалар көрүшөт. Бирок мен дайыма искусствого болгон көз караш ар бир адамдыкты субъективдүү деп айтам. Бирине жакпайт, экинчисине жагат. Мне нравится, вот как ты пишешь в этих тонах, мне не нравится. Но это чисто мое мнение, а найдется человек, который будет от этого в восторге. Аялым үйдө, мен устаканада. Биз өзүнчө иштейбиз. Биринчи чоң сынчы менин аялым. Ал кесиби боюнча да искусство таанучу. Моя жена, она же искусствовед по профессии, она как раз по этой части. Я знаю, Мен сүрөтчүлөр сынга өтө сезимтал экенин билем. Сүрөтчүгө ал начар адам, же сулуу эмес аял деп айтсаңар болот. Бирок сен жаман сүрөтчүсүң деп айтсаңар, жан дүйнөсүндө терең таарыныч жаратасыз. Эгерде сын болсо, ал конструктивдүү болушу керек. Лучше, если критика есть, она должна быть конструктивная. Көргөзмөгө жалпысынан 8 жубайлар катышты. Келгиле, көргөзмөнү кыдыралы. Кээ бир чыгармаларды көрөлү, детальдары менен таанышалы. Бул көргөзмөгө 5 эмгегим коюлган. Чоң коллекциядан тандоо керек болчу. Аялымдын эмгектеринен калбаган чыгармаларды тандадым. Не хуже от жены выставляться. У меня всего Менин 2 гана жумушум коюлду. Бул кечки маанай жана бул ой жүгүртүү деп аталат. Мен аларды жазган кезде болгон эмоционалдык абалды чагылдырат. Кийинки жолу бул чыгармаларды кайталоону сурамчса, алар таптакыр башкача болот. эти работы, они будут совершенно другие. Вот это дерево Бул чоң дарак жарылган, бирок тирүү. Ал өлгөн эмес, бирок кургак эмес. Эрте жаз болчу, али жалбырактары жок экен. Бул чуваштардын символикалык жери. Эмен столу бар. Алар ал жерде тегеренип билишет. Көзүмө абдан кооз көрүнгөн. Бул нерсени жазууну чечтим. так мне это за душу взяло, что вот что такое очень красивое. И вот решил написать эту вещь. У меня студия. Менин жеке чыгармачылык студиям бар. Творческая.
А вот Мен учить балдарды детей сүрөт рисовать, тартууга ей үйрөтөм. как бы Мен бул получалось балалык так, дүйнөдө что өзүмдү хотелось көрсөткүм келди. показать себя в этом мире детства. Этюд, написанный с Бул натуры. жерде табияттан жазылган. Биз Баткен окуясы учурунда ошол жерге бардык. Мен бул чыгарманы ал жакта жазгам. Неберелерим менен чоң эне. Вот работу бабушка с внуками. Ушундай өзгөчө ачылыш күнүн уюштуруу идеясы кантип пайда болгон жана бизди дагы эмне күтүп турат? Бул жөнүндө галерея Мдин куратору Мерим айтып берди. Участников 8 пар супружеских. Катышуучулар 8 жубайлар. Менин оюмча, бир үй бүлөдө 2 чыгармачыл адам кантип иштегенин көрүү абдан кызыктуу. Бул өтө кызыктуу. Алардын көз караштары таптакыр башкача болушу мүмкүн. Да Винчи көркөм гений болгонбу? Албетте, бирок ал керектүү жерде, керектүү убакта кайра жаралуу доруна чейин төрөлгөн. Ал кезде батыш сүрөтчүлөрү алардын чыгармачылыгына жана инсандыгына анча көңүл бурушчу эмес. Ал эми көптөгөн батыштык эмес маданияттарда салттуу искусствонун түрлөрү ар дайым инновациядан жогору бааланып келген. Андай искусство менен кол өнөрчүлүктүн ортосунда кандай айырма бар экенин кантип аныктайсыз? Лаура Морелли убакыттын өтүшү менен биз көркөм чыгармаларга кандай маани бергенибизди изилдейт. Искусство деген сөздү укканда оюңузга эмне келет? Мисалы, Мона Лиза же атактуу скульптура же имарат. Сиз ваза, журкан же скрипка жөнүндө кандай ойдосуз? Бул нерселер искусство же кол өнөрчүлүкпү? Алардын ортосунда кандай айырма бар? Көрсө, бул суроо анчалык жөнөкөй эмес экен. Кашык же ээрди сонун жасаса болот. Эстелик бир аз кызыксыз болушу мүмкүн. Ошондой эле ар бир музыкалык аспап практикалык болбогондой эле ар бир сүрөтчү айкел искусствону сүйүү үчүн жасалган эмес. Эгерде искусствону кол өнөрчүлүктөн айырмалоо ушунчалык кыйын болсо, анда эмне үчүн биз аларды айырмалайбыз? Бул окуялардын тарыхый бурулушунун натыйжасы деп айта алабыз. Бүгүн бизге Да Винчи же Микеланджело сыяктуу адамдарды легендарлуу сүрөтчүлөр катары кабыл алуу ачык көрүнөт. Албетте, алар укмуштуудай таланттуу болушкан, бирок алар өз убагында керектүү жерде жашашкан. Анткени алар жашаганга чейин сүрөтчү деген түшүнүк жок болчу. Эгерде сиз орто кылымдык устаканада болсоңуз, анда кирпич коюучу, зергер, шляпа тигүүчү же фреска сүрөтчүсү болгонуна карабай, ушундай көрүнүштү байкамаксыз. Гильдиянын катуу эрежелерин сактоо менен мугалим көп жылдык практикадан жана окуунун белгилүү баскычтарынан кийин шакирттер жогорку статуска ээ болушун айткан. Усталар калыптанган салттарды кийинки муунга ушинтип өткөрүп беришкен. Мастерлерге жеке эмес, коллективдүү көңүл бурулган. Алардын чыгармалары мурандык айнек чөйчөгүнөн Фламандиянын оймолоруна чейин социалдык статустун символу катары сулуулугу үчүн гана эмес, белгилүү бир салтка берилгендиги үчүн да бааланган. Жумушка заказ берген жана төлөгөн кардар, кресло, таш скульптура, алтын шуру же бүтүндөй имаратты заказ берсе да, көбүнчө бул ишти аткарган адамга караганда көбүрөөк урмат сыйга ээ болгон. Болжол менен 1400-жылдары адамдар искусствону кол өнөрчүлүктөн айырмалай башташкан. Италиянын Флоренциясында кийинчерээк кайра жаралуу гуманизми деп аталган жаңы маданий идеал калыптана баштады. Флоренция интеллигенциясы грек жана Рим классикалык көркөм чыгармаларын кайра карап чыгуу идеясын жайылта баштады. Жамааттык өндүрүшкө эмес, жеке адамдардын чыгармачылыгына баа берүү сунушталган. Кээ бир эр жүрөк сүрөтчүлөр узак убакыт бою анча-мынча киреше табышкан. Меценаттардын арасында эмгек акысын алууга укуктарын ийгиликтүү коргошкон. Кийинки муун үчүн аларды жасаган адамдар жөнүндө ой пикир түп тамырынан бери өзгөрдү. 1550-жылы Микеланджелонун досу Джорджо Вассари эң атактуу живописчилердин, скульпторлордун жана архитекторлордун өмүр баяндары аттуу таасирдүү китепти чыгарган. Бул китеп жаратуучуларга супер жылдыз статусун берип, алардын жашоосунан кызыктуу детальдарды айтып берген. Коом живописчилери
живописти, скульптураны жана архитектураны искусство катары жаратуучуларды өз ишинин чеберлери катары карай баштады. Гильдиянын салттарын сактап, шамчырактарды, карапатан жасалган алтын зер буюмдарды же темир дарбазаларды жасаган адамдар кол өнөрчүлөр деп эсептелген. Алардын чыгармалары кичинекей формалар же декоративдик искусство деп эсептелген. Бул терминдер төмөндүктүн терс маанисине ээ болгон жана батыш дүйнөсүндө дагы эле белгиленип келе жаткан искусство менен кол өнөрчүлүктүн ортосундагы айырманы күчөткөн. Эгерде биз Рембрандт же Пикассонун сүрөтүн искусство деп эсептесек, анда африкалык масканы, Кытай фарфор вазасын же Наваха килемин эмне деп эсептейбиз? Көрсө, искусство тарыхында бир жаңылыкка өзгөчө статус берүү өзгөчө болгон. Дүйнө жүзүндөгү көптөгөн маданияттарда искусство менен кол өнөрчүлүктүн ортосунда эч качан айырма болгон эмес. Кээ бир чыгармаларды кол өнөрчүлүк катары кароого болот. Перулук килем, Мин династиясынын вазасы, тотемдик устун. Алар маданияттын көрүнүктүү визуалдык формалары болуп эсептелет. 19-кылымдын тарыхчылары кээ бир батыш эмес маданияттардын искусствосы миңдеген жылдар бою кантип өзгөрбөгөнүн көргөндө, алар өз чыгармаларын примитивдүү деп тааныган. Алар жаратуучулар, инновацияларга жөндөмдүү эмес, ошондуктан өз ишинин чебери эмес деп ойлошкон. Тарыхчылар ал жаратуучулардын таптакыр жаңылык киргизгиси келбегенин түшүнүшкөн эмес. Алардын чыгармалары өзгөртүү үчүн эмес, визуалдык салттарды сактоо үчүн бааланган. Акыркы бир нече 10 жылдыкта килем жасоо, керамика жана жыгачтан оюу искусство тарыхы боюнча окуу китептеринде жана полотнолор менен скульптуралардын жанында музейлерде көбүрөөк пайда болгон. Биз көркөм чыгарманын көпчүлүгүн камтыган көркөм искусство термининин пайдасына бүдөмүк искусство жана кол өнөрчүлүк терминдеринен баш тартуу убактысы келди. Эгерде буюмдарды жана алардын жаратуучуларын түшүнүүбүз биздин маданиятыбызга жана тарыхыбызга көз каранды болсо, анда ар биринин искусство түшүнүгүнө карата өз ою жана аныктамасы болушу керек. Ал эми чыгарылышыбыздын аягында көңүлдүү ырды коюп бермекчибиз. Çalındağın sezimde baylar Süyüngdü sezdin be kayra Oylarım seni erişip taştap Meni oysuz gitti kayra İstenip gittim ayga Kayılan uzayım olup altında Estep kaldım ısımında altında Eken İsten gelme Biz aldıda көп bu vakit Makabatım öçme cana dolanıp gider Sağa cidden Özüngdü dengedim ayga Көңүлдү жылыткан жайга Сылык сөзүң болуп пайда Сүйүңү табамын айла Эмен күндөрүмдүн баарын сага арнагым келди Жарыгым ардагым дедим сени Колумдан кармап алыстарга аттанып мен барсам дейм Түбөлүккө калсам дейм Кайгылангызайым болуп алтындай Kaldım ısımında altına eken Esten gitmek Yoluna biz aldıda көп bu vakit Makabatım öçme cana dolanıp gider Sağa cidden Көңүлдү жылыткан жайга Сылык сөзүң болуп пайда Сүйүңү
табамын айла. Ушинтип биздин чыгарылышыбыз аягына келди. Сиздер үчүн берүүбүздү пайдалуу жана кызыктуу кылганга ар дайым аракет кылабыз. Айжам Алмангелди, түстүү тасма берүүсү. Саламатта калыңыздар.